Мына туугандар жаңы модельдер келди, турецкий. Ар кандай модельдер менен. Новый модельди сурап атыштыле, оңдо жакасы менен деп мынакей заказ кылдык, келди. Колунда ставкасы менен, кожа ставкасы менен. Размер булар спущенный плечо, бир аз чоңураакка отурат, 36-дан 42 чейин. Длина 110 см. Воротниктери чечилет. Расцветкалары бар. Бул кимон сет, аябай жакшы сет. Заказ кылсаңыздар, келди. Отправкаларды кылабыз, Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүүлөр болот. Бул модель да келди, аябай сонун. Стойка воротник, воротниктери чечилет. Полностью варетта фирма. Эшикаларынан мынакей көргөзүп атабыз. 36. Так, бул болсо размери 36-дан 50-ге чейин. То есть плюс 6 болгондо 56-га чейин чоң размер бар экен. Размерлери. Анан өңдөрү да бар. Бул кемон свети. Бул жанында кожаный ставка тоже. Стойка воротник. Воротниктери чечилет. Анан моундай бежевый свет да келди. Молочный. Он бул дагы оверсайз. Жакалары чечилет. Топчу менен. Размер 34-тен 42 чейин. Турецкий размер. 110 сантиметр длина. Длинасы 110 сантиметр. Тоже натуральный писец шарак жакалары. Чечилет. Мындай рубашечка жагып койсо дагы болот. Жанагы эле моделдин бежевый свети. Молочный, аябай сонун. Богатый көрүнөт. Качествосу жакшы. Турецкий. 36-дан 50-ге чейин. Ошондо биздин размерге 42-ден 56 размерге чейин размерлери бар. Заказ коюрсаңыздар болот. Жакалары чечилет. Качестволары жакшы. Баалары боюнча WhatsApp аркылуу кайрылып, баалары жана размери боюнча сурасаңыздар болот. Модалариса фирма. Чёрный свет, классика. Мынакей размерин көрсөтүп коёюн. 36-дан 38-ге чейин. Биздин размерге 42-нчи размерден 48-50-нчи размерге чейин бар. Түшөт. Жакалары чечилет. Длинасы өтө узун эмес, 110 сантиметр бул эле. Длина 110 сантиметр. Анан дагы апаларга норка жакасы менен ушунда өңдөрү бар, ар кандай өңдөрү бар. WhatsApp аркылуу кайрылып заказ кылсаңыздар болот. Жакасы таза норка, жакасы чечилбейт. Мынакей таза норка. Фасоны ушундай аябай жакшы фасон келди. Бул жагы плечосу реглан плечо. Кыймылдаганга свободный, удобный. Апаларга жакшы. Бул визон свети 42-ден 52-ге чейин. Биздин размерге 48-ден 58-60-га чейин болуп калат почти. 115 сантиметр. Длинасы. Узунураак апаларга да атайын. Суроолор болсо заказ кылыңыздар. Баалары ушу пальтолордун баалары 17-18 миң сомдон жогору. Качествосуна жараша, мехтерине жараша бааланып заказ кылыңыздар. Суроолор болсо комментарий калтырып коюңуздар. Чикипау. Чикипау.